Ассалому алейкум, достор! Эсен Кыргыз менен байланышта баарыңыздарга Таластан ысык салам. Кудай буюрса, бүгүн кезектеги кичине да болсо маанайды көтөрүүчү бир нерсе кылып атабыз. 40 Чороо кинотеатрына ыраазычылык. Бейшенин таманына деген билеттерди бизге берди. Биз эми бул жактагы адамдарга беребиз. Канчадан эле? 7 сом. Бекер эле берип атасыңар а. Чын чынына келгендечи, мен мантыны алыш үчүн эмес, мен чын чынына келгенде силердин маанайыңарды көтөрүш үчүн келгем. Бекер берип атасыңар дачычы. Экөөңөр Бейшенин таманына деген киного барып, кинону көрүп келгиле. Буюрса, саат 8деги сеанс экен, жарайбы? Бул мантыны осуп кое берейинби? Бирок осуп коеюн десем, орозо болчумун да. Азаматсыңар, ушинтип ата энеңерге жардам берип, кудай буюрса, кызмат кыла бергиле. Эң негизгиси, азыр ыйык Рамазан айында турабыз. Ыйык Рамазан айында Аллах Таала эмне дейт? Баардык дубаларды кабыл кылат экен. Мейлиби, мейли, чоң рахмат, бар болгула, өмүрүңөр узун болсун. Ассалому алейкум, кандайсыз, аке, жакшысызбы? Эс тааныйсызбы? Эсен Кыргыз менен, жанагы Жан Клод Ван Дамдын фанатынын инисичи. Токтой турасыз, бир суроо бергим келип атат да. Бейиш эненин таманында сиздердин маанайыңыздарды, жеңем экөөңүздөрдүн маанайыңыздарды көтөрүш үчүн Бейиш эненин таманында деген киного эки билет берсем, бир аз да болсо көтөрө аламбы маанайыңыздарды? Бүгүнбү? Бүгүн эмес, бүгүн, эртеңби, бүрсү күнү, 3 күнүн ичинде экөөңүздарга. Саат канчага? Экөөңүздөр келе албасаңыздар, балдарыңыздарга берсеңиздер. Канчага? Саат 8де, мынакей, ооз ачуудан кийин. Балдарыңыздардын жакшылыгын көрүңүздөр. Анан орозо, ооба, бирге болсун. Баарыбыз үчүн дуба кылып коюңуздар, элиңиздер. Башкабы? Айында жумасы бар. Айлыгы, жумасы барбы? 150 сом бар. 250 сомдук, анан 500 сомдук бар айлык. Өзү мен симка алган эмес. Могу Бейшенин таманына деген кинону көрдүңбү? Көрө элексиңби? Анда могу кинотеатр 40 Чородогу саат 8де билет. 40 Чородо барып туруп көрүп кой. Эртең болот. Эртең болот, эртең болот, саат 8де кечки. Мейли, кел анда. Жүрөктүн жылышы батанын берилиши деп атпайбы. Өзү Рамазан айында турганыбызда дагы бир киного билет бергим келди. Бейиш эненин таманына деген азыр кино катуу популярдуу болуп атат. Ошол киного барып көрүп коюңуз. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Амин, айтканыңыз келсин. Орозо кармап атасызбы? Орозоңуз кабыл болсун, мынакей. Иним, жардам берип атасыңбы чоң апага? Давай, ийгилик, бериңиздер.